Жакынкы күндөрү жумуш орундарын өнүктүрүүнүн конкреттүү программасы иштелип чыгыш керек. Бизде иштей турган жумушчулар жетишпейт деп көп жолу айттык, азыр дагы айтып жатабыз. Бизде маанилүү мамлекеттик курулуштарыбыз башталып жатат. Аларга профессионалдуу иштей турган жумушчуларды биз даярдашыбыз керек. Элементардуу тигүү тармагында да тикмечилер, бычмачылар жетишпейт. Ошол эле учурда биздин жарандардын дээрлик көпчүлүгү мигрант болуп башка жактарга дагы жөнөп жатышат. Биз квалификацияларын жогортуп, биздин жаңы келип аткан муундарга биз жаңы өнөрлөрдү, жаңы навыктарды профессионалдык деңгээлин көтөргөнгө мүмкүнчүлүк шарттарды берип, ошону менен бирге кайра жаңы специалисттерди алдырууга дагы биз шарттардын баарын түшүп берчүбүз керек. Биз эми кыргызстандыктарды дайырлык көпчүлүгүн Кыргызстанда жумуш тапканга мүмкүнчүлүк шартын түзүп беришибиз керек. Анын үчүн алардын дайыр жол айтып коюн, квалификациясы, профессионалдык деңгээли, алардын жөндөмдөрү ылайыктуу болуп, ошого жараша зарплатасын алгандай болсо, анан бизде калат эле булардын баары. Мунун баары мына мен айтып кеткендей квалификацияны жогорулатууга, кайра даярдоо проблемасына келип такалып атат. Бул ошол эле учурда эмгек тартибинин жана маданиятынын иштөө режимдеринин маселелери. Ошондуктан бул маселелерди бүтүндөй комплекси министрлер кабинетинин ар бир мүчөсүнүн, жергиликтүү администрациянын ар бир жетекчисинин көңүлүн буруусун приоритет болууга тийиш. Биздин негизги милдетибиз бул жумушчу орундарды түзүү. Быйыл мына азыр сезондук жумушчуларыбыз бар, такай иштеп аткан жумушчуларыбыз бар. Улуттук статистиканын методологиясын бүт баарын карап чыгышыңыздар керек. Бизге жок дегенде 250 миңге жакын жумушчу орун түзүшүбүз керек. Эгерде биздин балдар кыздарыбыздын баары чет мамлекетке кетпесин десек, жумушка жарактуу, алты саны аман биздин ушу жарандарыбыздын баары бөлөк жакка кетпесин десек, анда биз мына айтишниктердин жакшы өзлөрүнүн девизи бар. Кыргызстанда жашап, бирок дүйнө жүзүнө иштегенге мүмкүнчүлүк берүү интернет аркылуу. А биз бул жерде чоңураак электронный мына коммерция деп атабыз. Жаңы финтех компанияларды түзөбүз деп атабыз. Мына ушул жактарда сфера услугта акчанын көлөмүндөгү жүгүртүү көлөмүндөгү көбөйтүү, ошого жараша алардын зарплаталарын да көбөйтүүгө сиздер менен чогуу милдеттүүбүз. Ошондуктан мен суранып кетет элем, мына ар бир айыл өкмөт боюнча, ар бир район, ар бир область боюнча, ар эми министрликтер ар бир өзүнүн тармагы боюнча бүгүнкү күнгө канча жумушчу орундар бар, ошону фиксация жасашыбыз керек жана жылдын аягына чейин булар азайбаш керек, булар кайра көбөйүш керек. Мына ошонун үстүндө баарыбыз иштешибиз керек. Ар бир жерде биз баарын көрүп турушубуз керек. Азамат Сактамбекович, бир жумушчу орун болсо дагы, бир кичинекей комок ачылса дагы, бир кайра иштетүү ишкана, бир навайчы болсо дагы, биз ошонун баарын учетко алып, ошо жумушчу орунду түзгөн үй бүлөгө ыраазычылыгыбызды билдирип, бизнесмендерге өзүбүздүн ыраазычылыгыбызды билдирип, мына урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевич көчөгү күнү указга толук мораторий жарыялады. Мына биздин бизнесмендерибиздин баарына ушу тааныштырышыбыз керек. Мына ушулекинде биз коргоо принциптерин турмушка ашыра баштайбыз. Эң чоң биздин милдетибиз, мына биздин министрлер кабинетинин милдети, ар бир айыл өкмөтүнүн, ар бир аким губернатордун милдети бул жумушчу орунду сактоо жана жаңы жумушчу орундарды түзүү. Ошондуктан ушу 250 миң кишини секторлордун баарына бөлүп, Данияр жолдошубуз, ар бир айыл өкмөткө по горизонтали, акимдерге, губернаторлорго дагы бөлүп, баарын тактап чыккыла. Мына биз ушундай цифрага жетишсек, биз ошондо гана мигранттын агымын басаңдатабыз деп айта алабыз.